Bir kıdırıp çıkalı. Şöyle basalım, şöyle basalım. Sadık Nurbaşoviç, bir de 2018 yılı Akademi Nauk'un Boksat Smirnov деген проекты проекты эскизный проект, пока проект. Негізі бер жақ 2 бөліктен тұрады, өзіміз Көбатырал көшесін бөліп тұрады, бер жағы 45 гектар, например 105 гектар. Кеченіне қыдырып шықты. Эми инженерный сеттер, коммуникация, скважина, жолдору, қатынай группалары, көріп тұрған ондай галереялар бар таралған. Олар мынау қатынай группа. Негізінде ойлар жақсы, идея жақсы, бірақ бұл көпке чейин ишке ашпай келгенде биз былтырдагы өзүбүз билебиз акыл өсөмөк үчүн тапшырмасы менен барып Академия Наукунун президенти менен жылына эле берди өртчүлүк эле болгон 12 киши бар экен. Анан 150 гектарды караш кыйын да. Же болбосо Академия Наука жардам берип, же болбосо башка жолдор менен пожарниктер берсе көп чыгат, бuyursa. Эми 150 гектарды караш оңой эмес да. İdeya жақсы, ошондо ишке ашпай келгенде. Аны эми кече күнү сиз менен акылдуу сөмбөгүчтөр болдук, мурдагы эле. Жаңы президент менен жаңы көз карашы менен. Анан кийин принципе бул киши деле айтат да, ошо акылдуу сөйлөшөт. Мынчаны караш чын эле кыйын. Могу жердеги микрорайондордогу бир инсталлятордун жери болуш керек, наукада болуш керек беди, сөзсүз. Ошо науканы көргөнгө да эл кириш керек да берди. Аны ошондой эми мындай биз мына 3 күн болду. Могу жерде техникалар иштеп атат. 82 машина могу жерде мусор чыгат. Берди эле бул 2 гектар жери. Анан азыр өзүбүз басып. Азыр биз каерде турабыз? Каерде турабыз азыр? Могу жерде турабыз? Могу жерде турабыз. Азыр өйдө карай кетебиз, э? Анан ошол менен да өзүңүз кирип карап көрсөңүздөр, анан бул эми эскизный вариант эле жакшы. Бул Смирнов деген өзү жакшы архитектор. Академия Наук USAID аркылуу акчаны төлөп берип заказчик болуп 2018-ден бери ушул маселе тактап чечилип келген. Бул эскиз 2018-жылы кабыл алынган. Новый жер Накумбаев көчөсү. Новый корпус парная группа 2 этаж. Новый жерден поплав. Бул амфитеатр. Бул батыш жагында болот. Бул 1 этаж. Бул жерде ачык зал болот. Бу жерде көп коомдук иш-чараларды өткөрсө болот. Коомчулукка да ылайыкталган. Бул борбордук паркер. Мына бул эми аркасында эстеликтин аркасында бул фонтан. Новый жерден келгенде ушул жерден көп маалыматтарда эс алуучулар үчүн. Бул болсо атайын окуучуларга, студенттерге ылайыкталган, коомдук иш-чараларга ылайыкталган ачык асман алдындагы чат. Новый үстүнкү планы көрсөтүп жатат, бул капталына көрсөтүп жатат. Новый жердеги негизи бул жерде бизде 38 жыл ушулганбыз. 6000ден ашык коллекциялык фонд бар. 100 миңге жакын даана өсүмдүктөрүбүз бар. Бул жердин мондай акыбалга келип калган бул 30 жылдан бери толук каржылоо болбогон эсебинен. Бул долбоор 2018 жылы биздин кызматкерлердин жана эксперттер келген, Англиядан, Россиядан, Америкадан эксперттер келип туруп, ошолордун сунушу менен бул жерде эмне болуш керек, кандай болуш керек деп баарын пландаштырганбыз. Булар эми бул эскиз чын эле мына кругтардын бардыгысы бул гол жол деп жатат. Бирок негизи Хорошо, бул түшүнүктүү. Силердин аткарган ишиңер, науканын, Академия Наукунун аткарган иши. Биринчи максаты бул интродукция. Чет өлкөлүк өсүмдүктөрдү Кыргызстанга бизге ошо ботаникалык бакка алып келип туруп, биз адаптация кылабыз. Анан ал бизге көнгөндөн кийин биз Кыргызстанга сунуштайбыз. Бар азыр жүрүп басалы. Белки ылдый жакта жана Горкийде дагы бар, э? Биринчи 18 ошолдо болушулган 20 гектар. Канча гектар? Ал жерде 20 гектар. 22 гектар. Ал жерде жана тропик өсүмдүктөрдүн коллекциялык оранжерея бар. Анан дендрарий корубуз бар. Бул жерде ошол кызматтарга жүргөн, интродукция болгон, эндемики, сейрек өсүмдүктөрдүн көйүтүү, байкоо, адаптация кылуу иштери болот. Оранжерея
Көргізге гараждайыз, ремонттан кейіпсіз. Дискретімнен өсін көріз, маңда реесті жаза қойғымыз. Ушул жерде өстүрүлөт. Ушул жерден анан мындай жактан койдук. Ушул жерде өстүрүлгөн бардык өсүмдүктөр түрлөрүн койдук. Мындай рекомендацияларыбыз бар. Бул жерде биз ишке шаар мисалы жашылдандырууга ылайыкталган өсүмдүктөр бизнеси мүнөздөн өсүмү. Бул 5 жылда бир чыгып турат. Мына бул 22 жыл жаңы чыкканын жаңы басмага беребиз. Анан бул селекциялык сорттор биздин ушул биздин отсатта чыккан селекциялык сорттор. Мындай мамлекеттик реестр чыгат, бул жерде биздин сорттор калган. Бунун кызыл менен сызылгандары бар, ушул бизден чыккан сорттор. Жерде автошкалары, ошол бизден чыккан сорттордун автошкалары. Андан тышкары могу жерде көрсөтүлгөн экономикалык пайдалуулугу дагы. Мисалы 1 гектар жерге ушул бизден чыккан сортту тиксе, фермер канча пайда алат. Аны экономикалык баалуулугу менен кошуп чыгарабыз. Анан былтыр биз конкурска катышып, мамлекеттик конкурска катышып, мындай знак качества получили. Именно вот по селекционным достижениям. Новый кустарник, бул светина красная деген. Бул дагы убагында 60-жылдары Кыргызстанга алып келинген. Эмне үчүн бул бердим, боцатынан басып кетти. Анткени бул аябай живучий экен да. Бат өсүп тамыры менен дагы үмөт өрөт. Ооба, тамыры менен. Бул дагы айдан келсе ошол жерди тамырлап кете берет экен. Жалпы примерно ошол баарын проекттегидей кылып, ойдогудай кылып жасап коюш үчүн канча акча каражат кетет экен? Проектировщиктердин айтымы боюнча $45 миллион деген. Анын ичине мына жана объекттерди көрдүк го, ушул ар бир объекттин өзүнчө проектин түзүш керек. Анан кийин гана реализация кылыш керек. Бирок азыр биз бул жерге дагы экинчи жакка жасап койбойбуз. Проектисинде комплекстүү сугаруу, бул жерде ачыгы да бар, арык менен капельный полив, дождевание бардык комплекстүү каралган. Анан скважина бул жерде дагы 2016-жылы калышкандан кийин 260 экен эстелген. Анткени бизде одный тегине турат агыста. Анан аны иштетиш үчүн это электроэнергия дагы кошумча чыгымдар болот. Жасап берели паркты. Бирок академияны алып келе калабеш керек булчу. Эч кандай алып кетебиз, анан мындай кылабыз дебеш керек да. Булар ишин улантабеш керек. Только жанагыдай кылып, сонун кылып парк кылып жасап берип, өзүлөрүнө түшкөн акча ичинен жанагы майда чүйдө жанагы коммерческий жерлерине түшкөн акча менен өзүлөрүн багып кетебеш керек да. 1 гектарга мисалы 2ден эмес, керек болсо 3дөн алганга мүмкүнчүлүктөр болуш керек да. Тазалап турганга бөлүп берип мисалы 1 гектардан 3дөн, 2ден 3дөн, 4дөн киши кылып туруп. Түшүп турса булардын өзүлөрүнө. Ошондон неме кылат да. Биз жөн гана жардам беришибиз керек да, сиз өкмөз. Буларга бүт порядокко келтирип беришибиз керек. Анан өзүлөрү ишин дальше аткара бериш керек функциясын. Түшкөн кыйынын менен жаным. Биринчи бирөөнү баштайлы, биринчи тиги ылдый жагын карап көрөлү, аякты мындай парк кылып, элдер кирип чыгып тургандай кылып свободно. Анан бир мындай хотя бы кичинекей коммерческий жерлерин кылып бериш керек да. А то бюджеттен эле бере бербейсиң да, бюджеттен чыдабайсың аны карабаш. Биз да ошону суранып атабыз да, биз өстөйлөй эле болгону киши жумушчулар менен каржыны чечилсе, биз айтып атпайбызбы? Биз мындай кылалы. 20 гектарын ылдый жактагыны биринчи жасап келели. Ал оңоюраак экен, азыраак экен. Ошону жасап, булардын өзлөрүнө берели. Анан дальше иштетишин көрөлү. Эгерде иштете албаса, алып коюш 5 секундтан. Иштете албасаңыздар. Түшкөн акчасынын баарын коррупцион методун жей берсе, анан иштете албай мусор болуп жатса, анда көрүнүп турат да баары деген. Неме норма боюнча 1 гектарда 2 киши иштеш керек деп атасыз, 2 киши. Өзлөрү алат, 20 гектарга алат мисалы 40 киши алат экен ошондо. Бияктан академиядан алыш маселе эмес да, биякта мындай эл кирип чыкты. Мен ошону айтып атпаймынбы? Парк болуп кичине түн ичинде жаркырап светтер күйүп туруш керек. Күндүз барып отуруп алып окуш керек студенттер мисалы. Анан эс алып басыш керек, мындай тротуарлар болуш керек да. Брусчатка бастырабызбы, же мындай неме кылабызбы?